Саламатсыңар, урматтуу жолдоштор. Мына биз бүгүн кайрадан Манас эпосу жөнүндө өзүбүздүн көрсөтүүлөрдүн түрмөгүн улантабыз. Мен силерге мурдакы көрсөтүүлөрдө айткандай, мен Сагынбай Орозбактын варианты негизинде 5 томдуу кара сөз түрүндө Манас романын жазгам. Мына өзүңөр көрүп турасыңар. Бұл китептерімдің барысы бұл жерде тұрады. Бұл китептерім демек Кыргыз Республикасының Билим берүү министрлигинин алдында Билим берүү академиясынын тарабынан экспертизадан өткөзүлгөн кыргыз адабияты боюнча орто мектептердин программасына Манас эпосун окуу үчүн, изилдөө үчүн кошумча окуу куралы хрестоматия катары сунушталган. Бул китепти мен азыр өзүңөр көрүп тургандай кагаз түрүндө чыгарганмын. Муну азыр китеп дүкөндөрүнөн сатып алсаңар болот, же мага кайрылсаңар, менден алсаңар болот. Ал эми электрондук түрдөгү варианты болсо, мен атайын интернет сайт ачканмын. Англис атаңалам epos-manas.com сайтына кирип, ошондон электрондук түрүндө бул китепти 5 том тең сатып алсаңыз болот. Эгерде албетте мен мына окуп бергениме күтүп отурбастан эле алдын ала окуп иштесеңер. Ал эми мына кагаз түрүндөгү китептерди болсо, эгер көңүлүңөргө жагып аткан болсо, мына 2 жумадан бери бул Манасты окуп берип атам. Мен эгерде көңүлүңөргө жаккан болсо, анда бул китепти өзүңөрдүн окуган мектебиңерге, айылдык библиотекаңарга, китепканаңарга, ошондой эле өзүңөрдүн жакшы көргөн абаларыңарга, эжелериңерге, энелериңерге белек кылып бергиле. Жетимдер үйүнө, каарлар үйүнө аларга белек кылып берсеңер, алар силерге аябай ыраазы болушат. Эми болсо мен силерге өткөн жолку көрсөтүүбүздү Сагынбай Орозбаков жөнүндө азыр көптөр баян куруп бергенде, мен азыр биздин 2-чи залкар манасчыбыз Саякбай Каралаев жөнүндө сөз кетмекчи. Андан кийин мен силерге өзүмдүн романымдан окуп берем. Эгерде биз Саякбайдын өмүр баянына кайрыла турган болсок, ал 1894-жылы Семиречин областынын Приживальск уездинин Акөлөң айылында Россия империясында жарык дүйнөгө келген. Азыркы учурда бул айыл, Акөлөң айылы Тоң районунда Сыкөл областында орун алган. Анын атасы Карала бугу уруусунун арык уруусунан болгон. Бул жаш кезинен эле Саякбай үй-бүлөлүк шартка байланыштуу бирөөлөргө жалданып иштеп жүргөн. 1916-жылы болсо, өзүңөр билгендей, Кыргызстанда, Казакстанда падыша бийлигине каршы көтөрүлүш чыккан. Кыргыз казактарды падыша өкмөтү тылдагы иштерге алып кетебиз дегенде, ошондо ызычуу чыгып, ошондо көтөрүлүш чыккан. Ошо көтөрүлүшкө Саякбай дагы катышып, кийин эл менен кошо үркүп качканга аргасыз болгон. Кийин 1918-жылы Саякбай Каралаев Совет бийлиги орногондон кийин Кызыл армиянын катарына жоокер болуп кирген. Ошондон кийин 1922-жылга чейин ал Түркистан фронтунда ак гвардиячылар менен жана басмачылар менен күрөшүп келген. Согуш бүткөндөн кийин болсо ал 6 жылга жакын
Приживаль шаарынын тегерегинде жайлашкан айылдарда айылдык кеңештин төрагасы болуп иштеп жүргөн. Эми муну Саякбайдын Манас айтууга болгон шыгы жөнүндө сөз келтирген болсок, айтаткан болсок, анын акындык жөндөмдүүлүгү, мына жамак кылып ырларды ойлоп тапканы башкасы бул анын балалык кезинде эле байкала баштаган. Ал Манас эпосунун үзүндүлөрүн алгачкы жолу өзүнүн энесинен уккан. Кийин аны ошол эсте калган үзүндүлөрүн ал аскердик кызматта жүргөндө аткарып жүргөн. Ал эми Каралаев мындай кесип катары Манасты айтууну 20-жылдардын аягында баштаган. Буга түрткү болуп белгилүү манасчы Чөйкө Өмөров менен болгон жолугушуу ага таасирин тийгизген. Маман айылында ал экөө жолукканда Саякбай ал кезде айылдык кеңештин төрагасы болуп турган. Мунун Каралаевдин шыгын жөндөмдүүлүгүн байкаган Чөйкө аны бир нече жыл өзүнүн үйүндө манасчылык өнөргө үйрөтүп, ага манасты жаттатып, аны такшалткан. Ошол мунун ошол кишинин эмгегинин аркасы менен Саякбай Каралаев 36 жашында 1930-жылы көзгө илинип, азыркы bizim Бишкек мурдакы Фрунзе шаарына манасчы катары Бишкек Фрунзеге чакырылган. Муну дагы биз белгилеуге жөнелсек, Саякбай Каралаев кыргыз улуттук фольклору менен, ушул кыргыз үрп-адаттары, ырлары менен аябай жакшы тааныш болгон. Ошондуктан буларды таянып, ал өзү ушу Манас трилогиясынан үзүндүлөрдү ар кайсы жерлерде айтып, Манасты айтып берип, элдин купулуна толуп жүргөн. Кийин ушунун айынан ал 30-40 жылдары илимпоздор, фольклористер Ибраим Абдрахманов, Чунуш Илисов, Керим Жумабаев, Курман Кудурбаевлардын жардамы менен Саякбай Каралаевден Семетей, Сейтек эпостары жазылып алынган. Ошондой эле Саякбайдын оозунан Эртештүк эпостары жазылып алынган. Мунун баары элдин ыраазычылыгын алып келген Саякбайга. Саякбайды аткаруучулук жөндөмдүүлүгүн улуу казак жазуучу Чокан Муктар Абуезов дагы, биздин Залкар замандашыбыз, жазуучубуз Чыңгыз Айтматов дагы жогору баалашып, 20-кылымдын Гомери деп муну аташкан Саякбайды. Өзүңүз билесиңер, Гомер мезгилинде Грециянын эң улуу акындарынын бири болгон. Ошондой болуп, бул азыркы учурдагы биз билген Семетей, Сейтек, Манас эпостарынын толук үчилтиги дал ушул Саякбай Каралаевден жазылып алган. Себеби мен өткөн көрсөтүүдө айткандай, Сагынбай Оразбаковдон бир гана Манасты гана жазып алганга Ибраим Абдрахманов үлгүргөн. Андан кийин Сагынбай ооруп калып, көп өтпөй дүйнөдөн кайтып кеткен. Ошондуктан толук ойдон трилогияны ушу 3 жылдыкты Саякбай Каралаевдин сөздөрүнөн жазып алынган.
Анын варианты 500 000 сапырдан турат. Биздин улуу Залкар Манаш Саякбай Каралаев 1971 жылдын 7 майында Фрунзе шаарында дүйнөдөн кайтып, аларча көрсөтүүнүнө коюлган. Мына бүгүн силерге айтайын деген кыскача Саякбай Каралаев жөнүндөгү маалымат ушул. Эми буюрса кийинки көрсөтүүлөрдө анын жазуу ыкмасы кандай болгон, эмне болгон ал жөнүндө дагы кенен кесири баян болот. Азыр болсо мен силерге өзүмдүн романымды окуштум улантайын. Өткөн жолу биз Жакып баласы Манаска келип, аны Ошбордон үйүнө кайра алып кеткенге аракет кылып жаткан жеринен токтолгон элек. Ошону айтайлы. Баласынын тайшалдай баштаганын, анын таалуу жерин тапкандыгына сүйүнгөн Жакып аны ага угуйтер кысым көрсөтө баштады. Апаңды жакшы көрөсүңбү балам? Суроо берди ал Манаска. Ооба, кызарып татаап жооп берди уулу. А меничи? Сизди да жакшы көрөм. Анда айылга кайткын. Үйгө барбай койсоң, апаң куса болуп, ыйлай берип, катты ооруп калуусу мүмкүн. Сен апаңдын ооруп калуусун каалайсыңбы? Жок ата. Каалабасаң менен айылга кайткын балам. Апаңды көп ыйлатпагын. Жалоору суранды Манастан Жакып. Эмне кылаарын билбей, алдастай баштаган бала бутундагы чаң болгон карача коюн, козуларды айдаган узун таягы менен ургулап, атасына шиктүү тиктеди. Атам мени алдаганга аракет кылып жатат окшойт. Бирок анын апам жөнүндө айткан чын болсо керек. Ошбурда атамдын сөзүн тактыктады. Эмне кылсам? Бул жерде калсамбы же үйгө кетсемби? Чынын айтсам үйгө кетким келбей жатат. Козу баккан мага аябай жакты. Кооз жерлерде эч ким жок. Тала адырларда Чегебай башка балдар менен каалаганда ойноп жүрсөң болот экен. Экинчи тарабынан карасаң, үйгө барбасам, апам кайгыргандан ооруп калуусу мүмкүн. Ал мени аябай жакшы көрөт эмеспи? деп Манас оор үшкүрөндү. Айла жок, үйгө кайтканга туура келет. Ата, кайрылды бала, чыймый чырайын деп турган Жакыпка. Мен сиз менен айылга кайтканга макулмун. Бара келди балам. Атаул деген ушундай мээримдүү, боорукер болуусу зарыл деп ыраазы болгон Жакып Ошбурга кайрылды. Ошбурбай, Шамшым эткенге бир нерсе даярдап бер. Биз караңгыга калбай, жарыкта жолго аттаналы. Куп болот. Манастан кутулуп жатканына сүйүнгөн Ошбур буту-бутуна тийбей үйүнө чыккады. Ошбурдун үйүндө курсактарды тойгузуп алгандан кийин Жакып менен Манас айылына карай жол тартышты. Күн жылуу болгондуктан Эсенкан Бейжиңдеги кан сарайында эмес, калаанын сыртында салкын чарбагында жашап жаткан. Чоң сары чатырын тиктирип, мамлекеттик иштерин ошол жерде жүргүзүп жаткан ханга шашылыш түрдө башкы кечил келди. Сүйлөө кечил, эмне мынча мага келгенге ашыктың? Сурады алтын тактын үстүндө турган Эсенкан. Ханым, жооп берди башкы кечил. 6 айдагы калмактардан өтө маанилүү кабар алып, сиз менен жолугушууга шаштым. Сүйлөй бер. Ханым, мындан бир нече жыл мурда 6 айдагы Кыргызстанда Манас деген жигит төрөлүптүр. Төрөлсө төрөлгөндүр. Аны бизге кандай тиешеси бар? Муну билдирген калмактардын айтуусу боюнча, ал аябай элжүрөк, беришен, баатыр жигит. Биротол эрежеге жетелегинде аны туткундап жок кылуу зарыл. Айта турган сөзүң ушул элеби? Мурдун чүйрү Эсенкан. Ооба. Анда вактымды бекер алыпсың. Эсенкан башкы кечилге нааразы болуп сүйлөдү. Капкайдагы кичинекей аз сандуу кыргыздын баатыры хандыгына эч кандай коркунуч келтире албайт. Улуу Кытайды эч ким жеңе албайт. Ханым, мен да дегенде ошондой деп ойлоп, кийин оюмдан кайттым. Эмне үчүн? Ханым, Манас тууралуу маалыматтар биздин ыйык китептерде жүздөгөн, миңдеген жылдар мурда эле айтылган экен. Эсенкан бул сөздөрдү укканда алды обула түштү. Эмне? Ыйык китептердеби? Көлчүк дейт аны. Ооба ханым, толкундан жооп берди башкы кечил. Аларга ылайык Манас баралына жеткенден кийин чоң кол менен келип Бейжиңди басып алат. Ошондуктан бул кабарга олуттуу мамиле жасап,
тиешелүү чаралар көрүү зарыл. Ханым Эсенқан ордунан туруп эки колунун баш бармактарын белиндеги кымбат баалуу таштар менен коозулгон кара курдун ичине тыгып ойлуу ары бери басты. Манас жөнүндө дагы кандай маалымат бар? Сурады бир аздан кийин ал. Азырынча билгенибиз ушул ханым. Бул сөздөрдү айтып, башкы келишин оң колун көкүрөгүнө коюп, Эсенканга ийиле таазим кылды. Андай болсо калмактар менен байланышып, Манас тууралуу толук маалыматты алгыла, буйрду Эсенкан. Ошондон кийин эмне кылууну чечебиз. Куп болот ханым. Даярдык менен жооп берген башкы кечил шашкан боюнча сыртка чыгып кетти. Баласы менен үйгө баратып, Жакып Алмалуунун 6 суу дей турган бадалдуу өтөктөө жылкысынан кабар алууну чечти. Ошбурдун үйүнөн 2 күндүк жол болгон Алмалууга баратканда ата бала Айталага бир түн өчтү. Алар кечке жуук ак өтөктүн талаасына жеткенде асманды капкара булуттар каптап күндүк көлдү. Алыскы жолдон Жакып менен Манас чарчап, аттар да алсырап, араңдан зорго жүрүшүн улантышты. Жолундагы чөптөрдү саргая башкан бөксө тоонун чокусуна чыкканда Жакып атын токтотуп, ээлинен көтөрүлүп, көздөрүн оң колу менен калкылай алды жагына тигиле карады. Манас атынын тизгинин тартып, анын жанына келип токтоду. Балам, ушул тарапта жылкылар усотто жүрсө керек, ойлуу айтты Жакып. Аларды кайтарган 5 жылкычыны Иман деген жылкычы башкарат. Бул жерлердин кожоюну ким? Ата, сурады Манас. Жерлер калмактарга караштуу балам. Мага тийбесин деп жазында аларга 30 байтал 5 атты от майына бердим. Эмнеге аларга мынча көп малды бердиңиз, ата? Таң калды Манас. Жакып бетке согуп жаткан чаңдуу шамалдан калкалана, башындагы кара тебетей маңдайына баса кийип, ындын өчө аты менен алдыга карай баштады. Балам, наразы болуп жооп берди ал. Бербеске айла барбы? Эгерде эч нерсе бербесем, калмактар жылкыларымды бул жерде бактырбай, малымды уурдап, тонойт, жылкычыларымды уруп сабайт. Бул жоопту угуп, Манас чыкпай, ойлуу атасынын артынан бастырды. Көп узабай алардын алдынан кулундар коюгуп, кунандар жарышып, куйругун сыртка салышып, аңгилер алышып чыкты. Баарын 6 зубун 6 топ калмак жылкычыларды сабап кууп алыптыр. Эмне болгонуна түшүнбөй калган ата баланын алдына бир аздан кийин кара тоору, узун бойлуу, чымыр денелүү, баш көзү кан болгон Ыйман атчан чаап келди. Ой, Ыйман, үрөйү чычкан атын токтоткон Жакып. Сага эмне болду? Кара чапанынын сол жеңи айрылган, башындагы ак калпагы түшүп калбасын деп белиндеги куруна тыгып алган Ыйман жооп бере албай, жаш баладай өңгүрөп ыйлап жиберди. Эмне болуп кеткенин тактап сураганча, анын артынан камчы, укурукчан, 10 атчан калмак Жакып менен Манастын жанына чаап келишти. Булар кайдан чыккан калмактар деп коркуп кеткен Жакып атчандар тигиле карап, алдында турган көк чапанчан, башына калмактардын кызыл топусун кийип алган башчысын тааныгандан кийин көңүлү жайына түштү. Корктук баатыр, кайрылды ал калмактардын башына. Бул эмне кылганыңар? Мен жылкымды бакканга силерден уруксат алган элем го. Эмне үчүн жылкычымды сабап, жылкымды кууп келе жатасыңар? Же берген отмайым силерге аз көрүндүбү? Бул бергениң аз. Сен бизди алдап, отмайын аз берип, жерибизди малың менен тепсетип, булгап жүрөсүң деп бакырды. Узун бойлуу, кең даалуу, сары жүздүү, кууш көздүү Корктук. Жакыптын ыйлагыдай болуп, бозорт бузаган Корктук менен калмактар шылдыңдап күлүштү. Силер эмнеге күлүп жатасыңар? Ызаланды Жакып. Эркекче сүйлөшкөндөн кийин сөзүңөргө тукпаган кандай кыз экен эмесиңер? Шылдың сөзгө ачуу уланган Корктук абышканын аты менен жөөлөп өттү. Кайнатам Калдай менин, бай Жакып. Аминиңе тоодай сенин, бай Жакып деп ал ызырына сөгүнгөндө Жакып эмне дешин билбей селейип туруп калды. Ата, калмактуу булар эмне дегени? Таңдана сурады, эч нерсени түшүнбөгөн Манас. Айланайын балам, шашкалакта жооп берди Жакып. Анын несин сурайсың? Бабаң аябай азап тартууга азыр турат. Анын жүрөгөнүнөн угу өтөрөлдөмсүнген Корктук камчы менен башка чапканда Жакыптын тебетейинен чаң, төбөсүнөн кан чыкты. Бизде кызтеке деген андай эмес, мындай болот деп Корктук сөгүнгөндө он калмактын баары абышканы тегеректеп алышты. Алардын каарган чалды ур тепкиге ала турганын түшүнүп, Манас атасын оор абалдан куткаруу үчүн Ыймандын колунда
жаш қайыңдан жасалған укурукты тартып алдық. Атымен қортқа қачырып барып, қақ төбеге салғанда қалмақтың башы жарылып, мейіз ағарып, укуруктың ұшына шықты. Аттан құлап түшіп, тіл тартпастан мүлк кеткен қортты көрген қалмақтардың ызадан өңдері бозғырып құмсарды. Ой, туғандар, қиқырдалардың бір жанындағы шеріктеріне. Жақыптың баласы укурук алды, басшы болған қорттықтың башын жарып салды. Баланы қармап алалық, башына шире салалық. Бай Жақыпқа түк қоймай, талап кетіп қалалық деп қиқырғанда, тірі қалған 9 қалмақ Манасқа шабуылға өтішті. Орта бойлы сары жүзді бетінде тыртығы бар қалмақ жанына келгенде, Манас аны укурукпенен ұрғанда ал атынан ұзынынан түшті. Ағауда толмош келген қара торы екінші қалмақты бала укурукпенен чапқанда алды аттан ұшып түшті. Заматта 3 жолдашынан ажыраған қалмақтардың еші шығып, аттарын қайра бұрышып, талан аралай қашқанда Манас менен Жақыптың 6 жылқышылардың артынан қуып жөнешті. Бұға шейін емне болып кеткен түшінбей, аң-таң болып, селейіп қатып қалған Жақып қалмақтар қашқандан кейін өзіне келді. Мына жолдаштар, біздің бүгінгі уақыт соңына жетті. Кейінгі жолы эфирде жолыққанша саламат болыңыз.